Илим деген бул көчүп турат экен, көрдүңүздөр. Меккеде Куран түшкөн, билесиздер. Бул Египетте окулган, баланча жерде жашалган деген сөз бар. Илгери Меккеде күчөп илим, андан кийин Иракта, Шамда күчөп, анан Египетте аябай күчөп экен, анан Индияга окуган экен, анан кандайдыр бир жылдарда биздин Бухарага окуган экен. Азыр илим мына биздин Кыргызстанга болуп келди, урматтуу туугандар. Эң күчтүү медреселер, ушуну мынтип туруп көрүп айта алам, дүйнөдөгү эң күчтүү медреселер бизде ачылды, көрдүңүздөр. Дүйнөнүн азыр кээ бир медреселерибизде международный медресе болуп кетти. Ар жерден алып келип, арабтардан бери алып келип, балдарын биздин медреселерге берген учурлар болуп калды, көрдүңүздөр. Биздин медреселерде ушундай окуган балдар, ушундай зээндүү балдар чыкты азыркы кезде. Могу Куранды илгери бир Куран жаттаган адам ардактуу эле. Бул Курандын көлөмүндөй 10 китепти жаттап алган балдар мына азыр астыбызда отурат, көрдүңүздөр, урматтуу бир туугандар. Келиңиздер, биз дагы дуба кылалы. Буга дагы. Ва юаллимукумуллах. Алладан корккула, Алла Таала силерге илим берет дейт. Урматтуу бир туугандар, ошо Аллага жаккан тарабы бар үчүн, ата бабаларынын дубасы бар үчүн ушул балдардын баардыгы ошондой бир чоң чоң пайгамбарыбыздын хадистерин жаталышып, Куранды жаталып, Курандан 10 кырааттан ижаза алган балдарыбыз ар бир чоң мечиттерде, могу центральный чоң чоң 3000, 5000 кишилик жамааты бар мечиттерде, ошол жерде бир тамгасын өзгөртпөй кыйкырып Куран окуп берип аткан балдарыбыз астыбызга келди. Бүгүн баардыгын чогултуп келдик.